Саламатсыздарбы урматтуу мекендештер. Кыргызстанда KG Group деген компания бар эле, аны көбүңүздөр жакшы билесиңер. Ал компания ушу үйлөрдү салып, адамдарга сатып жүрчү. Ошону баштап жүргөн жаш бала болчу. Ташов деген бала. Ал баланы билебиз, барыбыз камалып калган. Себептерин дагы көпчүлүгүңүздөр билсеңер керек. Ал бийликти басып алуу жана башка деген ушундай кылмыштар менен кармалды негизи. Ошол Ташов кызматтан кеткенден кийин, эми камалгандан кийин ушу KG Group'ту кимге беребиз дешип, мамлекеттеги адамдар дейт, аялын өткөрүп беришкен деп, бирок анан үй бүлөсү менен уруш талаш болуп, эми Ташовдун бир туугандары менен аялы бири-бирин менен урушуп, кайра Ташовдун инисине өттү KG Group. Иш кылып Ташов камалгандан бери bir ызычусу бүтпөй келе жатат да. Баягы бала эми өзү камалып кетти. Бул жерде андан дагы бир түгөнгүс маселеси, эми ошол жерде көптөгөн адамдар үйлөрдү алган экен, туугандар. Ошол адамдар эмне кылабыз, эми биздин үйлөрүбүздү кимдер бүтүрүп берет деген суроолорду коюп келатышат. Анткени Таштын иниси айтып жатат, эми азыр биздин үйлөрдү, немелерди бүт арестке алып коюшкан, ошондуктан бир ишти кыла албай атабыз деп. Бирок канчалаган адамдар ыйлап сыктап жүрүшөт да, акчасын берип коюшкан. Билесиңер, азыр Кыргызстанда негизи үй алыш аябай кыйын. Кээ бир адамдар бир үйгө алыш үчүн бир 30 жыл, 40 жыл мээнет кылат. Анткени мына жөнөкөй адамдын айлыгы, чынын айтсаң, бир өмүр бою иштесе деле үй алганга жетпеген адамдар бар да. Ошондуктан бул мамлекет бир компанияны арестке алар да, эми балким ал күнөөсү, Ташовдун күнөөсү бардыр, ошол камалып жатпайбы. Аны эми бир Кудай билет, анан ушу азыркы бийликтегилер билет, анан Ташов билет да, башкабызга эми караңгы эмне болгондору. Аны мейли камады дейли, камаса деле баягынтип сүйлөшүп, эмне болуп аткан, берки үйдүн акчасын берип койгон адамдарга зыяны тийбесин, үйдүн курулуш компания улана берсин деген сыяктуу болуп сүйлөшүш керек эле. Анткени баягы үйдү ала албай жаткан адамдар да ушул мамлекеттин адамдары. Ошол адамдар азыркы президентти, азыркы бийликте отурган адамдарды шайлап, ушул адамдардын айынан, мындайча айтканда, алар ошо бийликте отурат да, чокуда. Ошондуктан чокуда отурганда дагы ушу жөнөкөй адамдарды унутпаш керек да. Билесиз, мындай карап, ушулардын да үйү бүтсө экен деп, баягы аны камап атканда дагы Ташовдун өзү менен сүйлөшүп, эмне кылыш керек экен, мындан кийинки иштерин кандай бүтүрүш керек, же болбосо мамлекет өзүбүздүн колубузга алайлыбы калганын бүтүрүп бергенин деген сыяктуу бир иштер жүрүш керек эле, туугандар, негизи. Аны жөн эле апарып камап коюп, бир адам камалды, бирок биякта миңдеген адам жабыр чегип отурат да. Эми үйдөн жок кылабызбы деп ыйлап сыктапчы. Ошол жагын карап койсо, негизи анан ушул бизнесмендерге Кыргызстанда тийбесе жакшы болот эле, алар дагы өзүнүн оокатын кылып жүрөт. Эми ал жерде бул жаштык кылды окшойт балким. Жаштык кылып баягы жаман адамдарга кошулуп алып, ошого кирип кеттиби, бирок өзүнүн айтымына караганда мени жөн эле коркутуп коюшту, ушинтип сүйлөп чыгасың деп сүйлөтүп коюп эле камап коюшту деген нерселерди өзү айтып чыкты, ал өзүнүн айтымына караганда. Баягы айткандай, биз чындыгын билбейбиз, туугандар. Ошол, туугандар, сиздер дагы ушул жөнүндө өзүңүздүн ой пикириңиздерди жазгыла, каналга жазылганды дагы унутпаңыздар.